Мага өзү ушул жылкы менен жүргөн жагат да эми. Жылкыны жакшы көрөм. Жылкы да бул өзү эле жараткандын бир башкача бир эмеси да. Табиятта да башкача бир бул рисксе маңдайына тиги кыяматка чейин жарылган деп коет. Жылкы бар жерде мындай шайтан жиндер жолой албайт деп коет. Аллах таала ар бир жандыкка өзүнүн рискин чачып койгон да, ар бири алат да ошону. Бизге жетти ушул өнөрлөрчү. Эми бизден кийинки муунга калса деген ошого себеп болсо, ошого бир биз да шарт түшүп кетсек деген эле ой. Ушул элибизде ушундай улуттук оюндар болуп турса, салт жана ошолор жүрүп турса деген. Ушул кыргыздар ушундай мындай бир ат үстүндө жүрүп мындай бир жигиттик бир ушундай өнөрлөр менен тарбияланып турса деп ойлойбуз да ушундай. Кашкадөрүн кезип эми кандай мындай бир караганда бул деген актердун жана каармандын көлөкөсү да. Ошо каарманга качан коопсуздук болгондо бир өмүрүнө коркунуч келген маалда ошол жерден аны биз керек болобуз да. Анан бул түрктардын деле өзүнүн кыйыны бар, жеңили бар, оору бар да ошондо. Анан эми муну буга дайынданыш керек да. Ошон үчүн баягы машыгуу керек да. Эгерде машыгып баягы убагында дайындап алсаң мындай чыкканда мындай көптөр опыт алды эмес да ал. Ошого бир эме тажрыйба керек да. Тажик фильмди иштедик, тажикстандар менен иштедик. Өзбектер менен иштедик, кайра өзбектердин кинолоруна тартылдык. Индиядан келди Шаш Капур, режиссер, белгилүү капурлар бар го. Ошонун бирөөсү келип берди ошо жанагы Чёрный принц деп кино тартып, ошондо иштедик. Жай менен ошондо жүрдүк. Орусияда Казанда болдук, Мосфильмде болдук. Ошол кезде союздун талап болду, кинолор тартылып атты, госкинолорго акча бөлүнүп атты, тартылып атты. Ошол кезде бизде талап болуп иштеп калдык да. Ошол да бизге түрткү берип кетти да ушул тажрыйба топтоп алышка. Мен ошо сыймыктанам ушундай. Төлөмүш Акиев, Мелис Улукеев, Жоронбек Садырбаев, кыргызга ушундай атын чыгарган ушундай режиссерлор менен иштешип койгонго мен сыймыктанам да чын эле. Кылып аткан иштерибиз мурдакы ушул жолго коюлуп калган түрктарыбыз жана шаймандарыбыз ар бири менен ушака ошондо өтүп кетти да. Негизинен түркүлүгү ал Казакстанда жок болчу да, биз Кыргызстанда болгон нерсе. Өзбекстанда жок болчу, Тажикстанда жок болчу, Түркмөнстанда да жок болчу. Алар бизди менен иштечи да негизи. Негизинен алып караганда бул союз убагында мурунку убактарда Казакстан бизге эле көз каранды болчу да. Үсөнбай экем эле сүйлөшүп ошол жол ачып ошол жакта ар дайым иштечүбүз да биз. Ошо Казакстанда түзүлүп элек да ошондо. Биз менен биригип иштеп бергиле, ушундай Кытайга гастрольго чыгарабыз, ушундай шарттарга түзүп беребиз деп. Туура келген жок да, силер эми казактын желеги менен Казакстандын атынан барып иштейсиңер дегенде ошол бизге туура келген жок да негизи. Бул болгон окуя да акыйкат. Анан ошондон биз алардан баш тартканбыз да негизи. Токмоктон болобуз да. Бияка окуу жайга тапшырганга келгенбиз. Ошо биякта жашай турган жер жок болгондо ушу бир тайкелерибиз бар болчу да.
Şu taykeler üstünde mi Gugger Island'da. Uşağa gelip bana o şerden bir tayke üst. Aytı da o şerde uşunday bağır sizler. At üstünde oynayıp çoğuydun ağır. Sizler atlı jakşı bilesin yer de bana. Uşağa alıp gelip, görgözüp tanıştırıp bana. Uşağa gelgen işte buyruk ne bu şu? Uşağa bak özü yolu kaldı. Uday vergen. Gelsen gelip işte yani gözümüz görgüs, eğer de şu işke cöndümün bolsa, yani şu kolektifke batsan, iştep kötü alsan, anda iştep kötü etsin de. Yani batıyla şu kolektifke batıp kettik de şu, şu ben iştep kaldık o da birisi. Allah Taala işini özü rahmatını alsın. Beşten orun versin ötüp ketti de ömür kısa eken. Anan ak köngül. Anan ушунчалык эми боорукер адам болчу да негизи. Өзүнүн адамдык сыпаты. Мындай бирөөнү кыйналып атканын көргөндө аябай жаны эметип кетчи да ушунчалык берилип. Бирөө кыйналып атса жардам бергиси келип, ошол эсе союз таркап, кыйынчылыктар болот, ошол көп киши жардам берди. Мен билгенден да. Ушундай ак көңүл, кол ачык киши болчу да. Hiç kanda yeme bölüp, çarıp, bunda yeme karasımız. Bağır uska bir de karat, bir de imamile kılıp, bağır usta yavacak şu da. Biz de şu gelgende de kaskeleri okuyanık. Gelgende stajör de şunda yeme men alçı cümuşka. Güç çağınan dağı, atın üstünden dağı, önörüngü görgüsü bana hoşunda. Hoşoların o talaptarga cevap vergenden giyin anan kaskeleri bolçı da. Hoşoru kaskeleri deyin atka jetiş üçün. Ошо талаптардын баарын орундатып, Үсөнбайк өзү бизди текшерип, өзү карап жүрдү да. Эми биз ошол кезде мындай жаш болдук да, бизге мындай сыртка чыгып, барып иштеп, башка улуттар менен башка элдер менен аралашкан бизге кызык болду да. Тулпар ушундай күлүк күйүсүндө деп биз жаш кезибизде иштеп калдык ошол кезде. Кылдат, тыкан, ушу Үсөнбайк аябай тактыкты баарын карап турчу ошондой. Баарын өзүн баласындай карап, өзүн баласындай даярдап ушундай кылып берчү, аны биз ошондо аткарчубуз да. Отуз, кырк километр бастырып барып, анан ошол жерден тартылып, анан кайра площадка артка келип, ошондойлор болот. Бирок ошондо эми баягы жаш кемиспиз, анан көп деле өтүп кетчү да бирок андай кыйынчылыктар болчу бирок. Талаада түнөп, талаага аттарды байлап, ошо талаада карап, ушундай болуп калган. Бирок учурлар өзү батасын берип, балдар ушу силер ушу ишти аркылай бергиле, колуңардан келсе ушу жылдыра бергиле деп айткан да. Батасын берген. Кийин ошо түрмөдө отурганда эле айткан да анан. Кийин келип да баягы чыгып келгенден кийин дагы келип, балдарды көрүп, биз иштеп атканыбызды көрүп, сүйүнүп, батасын берип. Ал биз ушул улуттук оюндарды максатына жеткириш үчүн эң биринчиден бизди эл колдош керек. Улуттуу оюндардычы. Өзүбүздүн кыргыз эли билиш керек мынычы. Ат оюндар менен таанытабыз. Кыргызбыз деп өзүбүздүн улуттук кийимибиз менен, өзүбүздүн боз үйүбүз менен, мына момундай жаныбарларыбыз менен дүйнөнү таанытабыз. Ишенем буга. Ошо менен биздин да ишибиз аркалап ушундай жылышып кетти. Иштеше бердик ошо кезде. Анан ар кандай саммит жана анда шоу коноктор келет. Эми келет ушу биз ошо группа кылып топтоп эгемендүүлүк мааракелери болуп атты, ошолордун баарына катышып аттык да. Площадда болуп атты, площадда да иштедик. Ушинтип ишибиз эмет болуп кетти да ошол кезде, талап болду. Көргөзүп калганга, ошону элге жеткирип калганга аракет кылдык да, ушул оюн токтоп калбаса экен, ушул оюндар өсүп кетсе экен, элге жетсе экен, могу кийинки могу билбей калбаса экен деп. Менин атым Нурбүбү, Токтогул району, Камсамал айылында чоегом. Ал жакта тайнемдер көбүнчө ат бакчу, тоого чыгып, жардам берип, кичинекей кезимен ат минип чоңойгом.
белерди саап, айылга алып келип, кымыз сатып, ушундай кылып чоңоюп өсүп калганбыз. Басмайлам тегергенин. Атты көптөн бери минбей кылсам, ооба абдан сагынып калам. Бул жакка келгенде бардыгыз аттарды карайбыз, чөп салабыз, богун чыгарабыз, сарайдын ичин шыпырабыз, сугарабыз, жем беребиз, аттарды токуп бастырабыз, ар кандай заездер жасайбыз, тоого минип келебиз. Мен айылда кыскумайларга түшчүм көбүнчө. Жердеш байкебиз жазып калды, бул жакка келип катышпайсыңбы деп командабызга депчи. Анан кийин макул деп жакка келдим. Мен Жигит Айзи командасына келгениме 2 жыл болду. Бул жакка келгенден баштап ар кандай заездерди үйрөндүм. Жада калса, балдар жазай албай турган заездер бар, ошолорду жазайм. Чоң аренага чыгып выступление кылганда башкача сезим болот. Аттар дагы өзүнчө башкача болуп ойноктоп калышат. Дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна барып биз катышканбыз 2018 жылы. Ошондо башкача сезимдер пайда болгон. Ошо көчмөндөр оюнунан кийин Жигитовкага болгон кызыгуум абдан күчөп, мен күн сайын келе баштадым. Күн сайын үйрөнүп, ар кандай трюктарды жаза баштадым. Азыр бардыгын жасай алам. Негизи азыркы учурда ат мингендер абдан азайып барып атат. Кээ бир адамдар бар, эми мингиси келет, бирок аттан коркот да, жакын жолай албайт. Ат мен үчүн абдан баалуу, абдан бийик көрөм аттарды. Аттарды абдан сыйлайм, абдан жакшы көрөм кыскасы. Мен бул ата бабабыздан калган өнөрдү негизи дүйнө жүзүнө даңазалагым келет да. Мондай да. О. Потом на мишень вперед. Локоть подними, локоть подними, локоть подними. Выстрел. Федерациянын негизделгенине быйыл буюрса 20 жыл болот. Ошо 20 жылдан бери колубуздан келишинче тажрыйбабызга жараша ушундай деңгээлибизге жараша кызмат кылып келатабыз эми эле. Ушу өнөрдү сүйгөн, ушу элим деген негизги түйүндө патриоттук ушундай кыздар балдар иштейт да бизде өзү. Барыбызга да, жогубузга дагы баарына чыдайт. Эртеби, кечпи жумуш, кечке чейин созулуп кетсе эле ушу чыдап, машыгып, ушу эмне өзүнүн колунан келишинче эмгек жасап атышат да, жаш болсо дагы. Бешинчи класстан баштап ашыл тукум аттар менен иштеп жүрөм. Ошо аттарды ат чабышка даярдачумун. Азыркы кыргыз кыздар кандай десем аттан коркушат. Анан ошондуктан мен өзүм пример болуп көрсөткүм келет. Ат минип өзүн көрсөтсө болот депчи. Мен кичке кезимде өзүм трамвай алгам, 4 айдай ат минбей алгам. Ошол учурда аябай аттарды сагынып, мен бир башкача болгом да. Мен атты аябай сүйөм, атсыз мен жашоомду элестете албайм. Thank you.
Көп жерлерде кыдырып келди, көп жерлерде выступление барып кылдык. Ошо учурда выступление болуп атканда ошо эл дүңгүрөп, кол чапканда аябай какой-то мотивация берет да. Ошондуктан мен өзүм хочу ошо кесипти дальше продолжать эткендечи. Атка жакын болуш керек, атты жакшы көрүш керек, аттан коркпош керек. Эси сен аттан корксоң, ал деген аны чувствует этип, наоборот, сени баш ийдир алат да. 2 жыл ичинде мен аттын үстүнө мен өзүмдү эркин сезип калдым. Көптөгөн түрктөрдү үйрөндүм. Бияктын мамилеси аябай жакшы, мага жагат. Мен ойлойм, бул ошо клубтун чоң келечеги бар. Тренировкалар аябай действительно тяжело өтөт, потому что ат деген тоже жаныбар да. Ар дайым манай өзгөрүп турат. Ошондуктан коркосуң. Бир күнү ат деген нерсе жакшы болот, киши адам, киши дей эле да. Ошондуктан аттан коркпосоң, канчалык коркпосоң, ал ошончолук сенден коркуп, сага баш ийет да. Турмуш ар кандай болуп атат, өзү баягы тирлик, көртүрлүк дегенде. Анан биякта мындай көбүнчө мындай акча таап байыт деген көп түшүнүк жок. Негизи ал түшүнүктү актабайт да бул. Мен бир жеринде окуйм, иштейм, бирок бош убактымда мен элиме кызмат кылам деп ушул түшүнүктөр бизге ошолор туура келет да негизи. Минип атканда моллорду түз кылсаң бутуң башын түз. Вокруг кизапой. Өзүм ошо Токмок шаары дөң аркайында жашап, кичинекей кездерим эле ат менен өсүп, улак ойноп, атка кызыгып эле жүрчүбүз. Мен биринчи жолу бияка деген 2016 жылы келдим. Артка кетпей ар жака тиет. Ат жака жакынмын да. Ат менен чоңоюп өскөн, ушул мага кызык. Ошол менен мен негедир ушу атка тартат, атка жакынмын да, ат оюндары менен. Мен ушул жака келип машыгып баштагандан бери ушул жактын, ушул жерден эле бүт эл көрүп, жер көрүп, бүт жакты маны көргөрдүм да ошо. 2016 жылы ушу экинчи дүйнөлүк көчмөндөр болгондо ушул жака бардык, ошондон бери эле ушул жактамын да. Кудайга шүгүр, болот жакшы эле. Ошол сезимдер бир башкача болот да, ошондо элестеп айта албайсың да ошону. Мындай машыгып атканда мындай башкача мындай эме болот да. А мындай элдин алдына чыгып, мына выступление кылабыз, азыр мына чыгабыз дегенде. Чыктык, аттарды мен бастырып кетип барат, уже эмеге киргенде эле уже бүттү да. Бүт баарын тең, бүт нерсенин баарын унутасың дагы, бүттү. Ошол эле нерсени оюңа келет да. Элдер канчалык кол чаап, канчалык эме болгон сайын ошончолук эме болот да. Кыргыздын желегин көтөрүп чыгып, кыргыздын желеги көтөрүлгөндө эле мына ушундай көздөн жаш агат да. Мен ушундай бир сыймыктанып, ушундай бир эме менен эме кылабыз да. Ошо кыргыз болуп калганыма мен миң мерте шүгүрмүн да, шүгүр деп шүгүр дейм да Кудайгачы. Дожак. Жылкылар тандаганда биринчи ушу эме карайбыз. Биз баягы элдин алдында жүргөндөн кийин көрктүү, мындай сындуу, ушундай өңү дагы бир жакшы ушундай караганга аракет кылабыз. Үстүнөн жана элементтерди жасап атканда мындай кайрылып кетпегендей ушундай өзүнүн мындай эрктүү жылкылар бар да ушундай. А так атты көндүрөбүз да негизи. Биринчи баардык эле нерсени көндүрүш керек да. Тажрыйба алдырып, үркүтпөй, коркутпай, качырбай, ошого карап тарбиялап, экөө байланышып ат менен үстүндөгү адам бири бирине төп келишип иштешип анан көнүп калгандан кийин анан кийин алып чыгабыз да. Жерге түшпөй эле үстүнөн эле айласа, жерге түшпөй эле түз түз. Мен өзүм кичинекей кезден бери эле ушул жака аралашып жүрөм, бирок мындай эч жака чыккан эмесмин да, аралашып катышып. 2016 жылы экинчи КЧМКге бардык, ошондон баштап ошо элдин алдына чыгып ушул жакта иштеп жүргөн жигиттерди көрүп, байкелерди көрүп, ошолорго кызыгып, эми ошолорду да улантып, эл алдына чыгып
şu atın arkasından yer tanıp, el tanıp. El alına çıkana çereyim, korku sesimi bulut. El alına çıkandayın şu. Çıkıl bayağımına sen ötük etsek şu işten de. Oyun görgüs günde de. Şul atavastan kalan saltı olup. Kırgızı tanıt. Şul oyunlar bir günde de. Öz salı mustu koş oldu. Кийинки муундарга көргөзүп үйрөтүп. Матка кызыккан балдар келип атат, төштөрүгө келип иштеп атат, ушинтип көрүп атат, мыякта кандай болуп атат, кандай кылып үйрөнүш керек, кандай кылып иштеш керек. Ошол түрк союзда эле жыгыласың, эмне болосуң, бир жериң сыйрылат, тытылат ушундай. Элге көргөзөлү деп, элге жеткизели деп ушул эмелер, өнөрлөрдү ушинтип жүрөбүз. Ушул атабастан калган өнөрдү элге тааныталы деп. O giyinki bunlara kadar yürütüyoruz, koldan gelsin içeri. Özüz, bilgende. Çıkartkan da bunda koldurum diye demet misin? Tücürük. Gel. Bu siloylar sana atka düşüp mingene gerek de sen de buluşun işte odat da. Skorosu meyen çok aparatkan da şu anda düşüp mingene gerek. 12, dakika otur. 13. 14, 15. Келгеним 2017'ден бери. 2017'ден бери бияка келгем. Өзүм майкем, айылдаш байкем алып келип киргизген. Ошо ойдон биякта. Үйдө бала кезден эле ат минип аттын үстүнө чоңоюп, канга сиңип калган эме бул. Аттын үстүндө ойноп. Ошон үчүн бияка жакты, мага кызыкты. Көп нерсени үйрөттү. Ушу жигитовка жөнүндө көп нерсени үйрөттү. Атты кандай миништи, кандай тапташты, баарын үйрөттү. Келечекте мына кыргыз оюндарын өнүктүрүп, ушу өзүм эмем кошуп, ат үстүндө ойноп жүрө берген максат. Ат оюндарына келечекте жакшы эле салым кошом ойлор бар, жакшы эле. Да, инилерди өстүрүп, ушу бияка алып келип тренировка кылдырып бир ай жатып үйрөндүм. Анан үйрөнгөндөн кийин ошо жумуш болгон күндөрү келип бир ай сбор болот, ошо бир ай сбор тренировка кылып иштеп, анан кайра өз жумуштарды карабыз. Чогулуп турабыз пат пат. Өзүм иштейм токмокто, энергетик болуп иштейм. Ошол бош убакта бияка келип тренировка кылып турам. Элдер, хорошо. Актан жакшы достор таптым, жакшы байкелер менен дос болдум. Biraz kuruktu bir elen al. E bakalım. Deni başta cüit. Bir tuğan ağam Muşak'a gelip iştegen şu kaskadör bol. Anam biz bayağı mektepte okup çürgünde biz de jetelep eşitip çürüp atta oyunlarına eşitip oşundan başta Muşak'ta ülgü alıp üydenip kaldık. Жыйырма жылдан ашты го баягы официально иштеп келгенде азия жигиттери болуп уже ушу тармак жигиттер жана ат үстүндө чаап жүргөндөрүн аттан түшүп минип аткандарын аттын астынан өтүп аткандар ошолор кызык болчу мага. Бир тууган агам ушинтип жасап атканда мен дагы ошондой жигит болом деп кызыкчумун бала кезимен эле. Жакшы бул жумуштун артынан мен эл тааныдым, жер тааныдым. Баягы мындай күнүмдүк жашоодо кичине кыйналып тренировка кылабыз. Баягы элдин немеси менен шаңы менен дүүсү менен ошолор унтулуп калат, жеңил эле болуп кетет, билбейм. Ушусу мага жагат, ошо өзүм кичинекей кезимен бери ушу ат менен өскөм. Ошо атың барда эл тааны, атаң барда жер тааны дегендей. Кыйынчылык, көп эле кыйынчылык болду. Жакшы эле кыйынчылык, эми баягы жигит болгондон кийин чыдаш керек кыйынчылыкка. Кээ бир адамдар бар да паника эме болуп кетет үрттөнгөндө. Ошолорго чейин алдын ала ага чейин даярдык болот. Бири бирин көрүп анын сезими өзөт. Страховочный атайын кийимдер бар, ошондойдон кийгизип анан кийин өрттөйбүз адам баласына залакат келбегендей аракет кылып.
At üstünde керектүү нерселер, основном скакалка менен секиргенде баа бут жерге тийип секиргенге ошолор аябай керектүү нерсе. Турнике тартынганда жана ат үстүн чапарат түшүп тартынганга ошолор керектүү нерселер. Атын үстүндө жатып чабат жана бирде орлик деп болсо ошону успар атайын эркелетип эшек. Түш түш. Кел следующий. Анан ат үстүндө практика жүзүндө бастырып кылып, желдирип кылып ушундай болот да. Кыргыз элди баягы илгертен ат оюндар менен ат менен келген анан ушулар калып баратат. Ушуларды өкмөт тарабы колдосо мындан да жакшы болмок. Телевизор менен компьютер менен отуп өрбөй, жаныбарга жакын болгон жакшы деп ойлойм да кыргыз баласын. Ат адамдын канаты деп коет эмеспи? Дагы көбөйтсөк, чоңойтсок деген ой бар, тилектер бар ушундай. Колдоштор болсо андан да жакшы болмок. Ушу өнүгү өстүрүп, жерде келген балдарды атка мингизип, кызыктырып, ат оюндарына. Мен ушу кызыкканым ушул аты үстүндө жигитовка менен баягы чет өлкөлөргө көп бардым, жакшы эле бардык. Кыргызстан ичинде 7 областты кыдырдык, кудайга шүгүр. Жакшы эле кызыктуу жумуш дейм да. Жигитовкасыз кызыгы аз болуп калат го менин оюмча. Үч фестивалдан ошо биздин балдарыбыз катышты, ойноду. Биринчисинде дагы катышты, өзүмдүн балам катышты, дагы 2-3 окуучум катышты. Ипподромдо дагы ачылышында да көрсөтүп атышты. Үчүнчүсүндө барып иштегенде ошо Кырчынга да барып иштедик театрда, анан ачылышында да келип иштедик. Ачылып атканда оюндардын арасында ошо кыздарыбыз да оюн көрсөтүп кеткенде ошондо баягы башкача болду да негизи. Мен өзүм байкадым да ушул тажрыйбама карап. Өзүм Курпандын жанында эле үйүмдө жашайм. Кичине кезинен бери ат менен өсүп, бактагы байкелерди көрүп төшүм тренировка алып калганчы. Сиз аттар менен түрк кылат, аябай кызыкчы менчи өзүм. Кичине кезинде болом, мен аттарга андай айтканда, андай кыла албачы да кичинекей болчу. 2018 жылы 3-чү көчмөндөр оюнуна отбор болгон, отбор болгондо келип чакырган, келип ошондо 16 жашта болчумун. Ипподром маткычасына ачып, ошака катыштым, Жигитовкасына, Кысык майына. Түнчүндө кайра Кырчынга барып, Кырчынын маткычасын ачып. Ошол элдин астында ат оюнунда Жигитовка менен чыкканда өнчө толкундануу болот, элдин күйүнө кыйкырына мындай жүрөгүмдү ачышып, мындай сонун рахат да, мындай мен үчүн рахат да, мындай эл астында ойноп мага ушундай жагат айтканда Жигитовка жакшы спорт. Кайра папирок жатты сразу колуңдо. Мойнуна отур, секир кайра, түз. 2019 жылы Сауд Арабиясына барып келгенбиз, группа болуп Кыргызстандан 3 группа барган каскадердон. Оюндар бүт ат оюндар бүт эле болду, Эр Сайыш, Жигитовка, Кысык май. Арабияга барып келдик, конфедерация менен макулдашып ошо чакырып, ошо Арабияда арабтарга жакты ушу биздин ат оюндары жабат да, негизи ошону биз байкадык да, баса билбейбиз деп айта алам да. Аларда деле бар экен, бирок мынчалык деңгээлде эмес, бирок биздики ушу башкача да мындай. Ошо Аллах насип кылган экен, ошо 3 күнгө умра кылып Меккеге барып келдик, Мединада болдук, Пайгамбарыбыздын күмбөзүндө болдук. Меккеге барсаң Кабаны карап мындай кетким келбейт экен да, ушундай сезимдер болот да.
Otur gayra. Секир гайра. Жерге чүп туруп кайра десең. Кеде кыйынчыктар болот аттардан, аттан мындай ат менен кетиш үчүн атты караш керек, күнүнө боон чыгарып тазалап, күнүн атты карап дарысын берип, кой мен кырстата баласың, ага дарылаш керек. Кеде ат менен өзүн жыгылып, кичине өзүн кокустатып алган күндөр деле болот. Ошондой кээде мындай кыйынчылыкта мындай жыланыяны чүрүп калышы мүмкүн, кичине эметет да, адак андай ошого эме да, жыланыяны чүрбөш керек. До конца. Өйдө улуй до конца. Жигитовканы өркүндөтүм келет, анткени көп астабатар айга алып келдик, башка да өркүлөөгө барып, мындай кыргызстан атын чыгарып, жигит айзени. Бул атка кызыкканым, бул өзүбүз тоодо жашайбыз, өзүбүз мал кармайбыз. Анан бул кичинекей кезим мен ошо ат минип чоңойгом. Бул айылда ар кандай ат оюндары болгондо, ошол ат оюндарына барып кызыгып, көрүп, ошол жака аябай кызыгуум күч болчу. Атты мингенден биринчи аны жакшылап караш керек, таза кармап, атты жакшы үйрөтүп. Жылкы жаныбары бул менин жашымда эң маанилүү ролду ойноп турат. Эң эле жакын болгонум ушу жылкы жаныбары болду. Атты дагы бул өзүнүн тилин табыш керек, атты дагы түшүнө билиш керек. Келип эле мине алганда болбойт, аярма эле кылып караш керек да. Команданын жетекчилерине Бексултан Байкеге, Керим атага бул биз абдан чоң ыраазычылыгыбызды билдиришибиз керек. Дайыма бул жакта боло албайбыз. Бексултан Байке, Керим аталар ошо чөбүн өздөрү алып, өздөрү салып дегендей өздөрү багып турушат. Шаар ичинде болгондон дагы бир аз айылдагыдан да кыйыныраак болот. Анткени бул жакта атты бош кое берип кое албайсың. Сарайга кармап, анын астын тазалап дайыма чөбүн салып туруш деле бул өтө кыйын. Бексултан Байкеге, Керим атага жана бардык эле ошо үй бүлөсүнө бул терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Даярдыгыла. Бир, эки, үч, төрт. Бүттү. Бой. Жакшы. Стоп. Стали. Атака башка. Дагы. Кой торгулу. Атака. Я являюсь инструктором прикладных искусств фехтования исторического джаату под руководством Керим Байке. Вот мой учитель, который научил меня верхом сидеть. Вот благодаря ему в данный момент я популяризирую данное направление. Атака, штык. И бяха. Раньше детей с детства тренировали. С 2 лет он уже мог сидеть на седле. С 15 лет он был воином. 12 лет он уже умел фехтоваться, стрелять с лука. И мы это все возрождаем. Еще! Два удара! Шип! С самого начала, когда пришел сюда, понравилась их техника, их работа, любовь к родине, само отношение воинского духа, да, произвел уверенность, воспитывает дух, силу, да. Люди начали забывать традиции, дети тоже самое начали забывать. Как правильно можно верхом ездить, как правильно себя вести, не каждый может. И вот благодаря данному комплексу и Федерации джигитов Азии мы это популяризируем и продвигаем. Бисмилла, хоп! Жашмандарды, жанандай компьютерге барбай, жок деген, бияка келип ат мингенди үйрөнсө, биздин өзүбүздүн эмелерибиз бар, талаптары, шарттары, ошолорду көргөзүп, үйрөтүп калсак деген ой бар.
Şunda at üstünde kural karmap, şunda bir unut. Atabalar kılgan nerseni görüp bilip çoğoysun degenler bolsa, bizim eşimiz açık. Büt regiondan gelse, şunu işte tarkalap, şu büt yerde bizde şu пропаганда улуттук оюндар жүрүп турса жакшы да негизи. Это моя дочь, зовут Илана. Она является моим наследием. Также она стреляет с лука, ездит верхом на лошади. Вот наши юные кочевники. Также у меня есть мои ученики Иса из Мангамбетов, Исмаил из Мангамбетов. Это братья вот моего хорошего друга Азиза из Мангамбетова, который поддерживает нас, продвигает, который помогает всеми способами. Азиз мына, Кудай бирсе алдыга келип өзүнүн салымын кошуп, алда ошол максатта бизге аралашып, ушу биргелешип, ушуну өстүрөлү, өндүрөлү деп ушу балдарды тартып, муундан муунга өтүп калса, ушу салт санаалар, ушу оюндар ушундай. Вот благодаря вот таких детей это будет будущее. Они буквально ходят, 3 тренировки ко мне проходили. Вот. Так что приглашаем всех приобщаться к этому воинскому искусству, джигитовке, стрельба с лука. Это у нас комплексно здесь, мы здесь все, всему обучаем. Хлыч, чавыш. Прям в середину попал. Улдарым мен атка минсем эле ээчип ыйлап кичинесинен эле көнүп калган да ат менен жүрүп. Анан булар атка тартылып эле көнүп көргөнүн өскөнүн кылат деп. Ушунтип эле артымдан келе атышат да. А кийинки улдарым болсо ээрчип ошо көнүп келатат. Азыр Бексултанын өзү мына баардыгын уюштуруп, өзү чуркап, өзү эметип калды да, бизге жеңилдик болуп калды. Жигит болгум келет. Анан мен чоң атам аттын үстүндө жүргөн. Анан атам аттын үстүндө жүргөн, эмин аттын үстүндө жүрөм. Улдарымдан тышкары менен инилерим, бир туугандарым биякта башынан бери менин аркамда жүргөн, ээчип жүргөн ушул ишке машыгып, аларда тажрыйба топтоп, профессионалдар окуган инилерим бар бир туугандарым. Жумуш болгондо жана чогуласы 20 киши деп атпайбы, балдарым, өзүмдүн жана окуучуларым, анан инилерим, бир туугандарым келет. Ошол мага негизи ошол бир туугандарым башында көбүрөөк түрткү берди да мындай. Ата бабадан келген оюн да бул. Аттар ата бабадан, биздин аталарыбыз кандай ердиктер көрүшкөн, ошол сыяктуу бизден деле бизге өттү, бизден да кийинкилерге өтчү деген бизде максат бар. Азыркы балдар жана компьютерге берилип, ар кандай оюндарга, ушундай бир жалган нерселерге берилип атканда ошону ойлойсуз да, биз ушу кийинки жаштарды, ушул балдарды ушундай кружок кылып алып келип, ушул жерге бир өзүнчө школ кылып, мектеп кылып ачып, ушундай келип иштеп турса деген азыр пландарыбыз болуп атат негизи. Керим атанын урпасына келгенине аябай өтө сыймыктанам. Үйрөтүп, алкы насаатын угуп, мындай мени үйрөткөнгө чоң таазим этем, чоң рахмат айтам. Сыймыктанабыз ушундай бир тууганыбыз менен. Ушундай кадыр салтты көтөрүп атканына дагы сүйүнөбүз. Ошону жанында колдоп, баягы жардам кылганга аракет кылабыз ушундай эмелерден. Кээ бир адамдар азыр жашоодо бир бала, эки баласын багалай жүрүшөт. Ушу Керим атага чоң рахмат. Ушу 10-15 баланы багып, ушу 15 атты багып, ушу эч кандай пайда көрбөй, ушу аттарга, бизге күч аракетин жүргүзүп атат. Ушундай адамдын колунда мен тарбия алып атканыма сыймыктанам. Бардыгы дин чөйрөсүндөгү адамдар 5 убак намаз окуп, ат мингенден сырткары бизге көптөгөн бул насааттарды жакшы болууга түртөт да. Аябай эле эмеден салымдар чоң бизге кошкон. Бизди үйрөтүп ушул жетилеп жүрөт да. Мына айтып түгөнгүз. Расчелыктар бар. Я был всегда городским парнем, в городе жил. И благодаря Керимбайке я освоил многими, да, вещами. Слава Аллаху, то, что и я здесь, то, что меня свел с таким человеком, рахмат ему. Разумен, да, что тебя Керим атабайт. Керим атанын эмгеги күчтүү да. Эмгегине баа жокко дейм.